Кутман, кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы аны менен мен Адина Досунбекова тааныштырам. Алгач бүгүнкү күндүн негизги темалары менен таанышалыңыздар. Бүгүн Ошто июнь окуясынын курмандыктары эскерилди. Кыргызстанда жыл башынан бери жол кырсыгынан 330 киши каза болду. Ынтымактуу коңшулар улут-аралык мамилени бекемдөөдө. Азербайджандар, түрктөр, өзбектер кошо жашайбыз. Кыргызстанда жыл башынан бери жол кырсыгынан 330 киши каза болду. Бул тууралуу Ички иштер министринин жол кайгыл кызматы билдирди. Маалыматка караганда, быйыл 5 ай аралыгында 2500 жол кырсыгы катталган. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул убактысына салыштырмалуу 1,9% аз болуп саналат. Анын ичинде балдар катышкан кырсыктар 457 түзгөн. Жыйынтыгында 25 бала каза болуп, 512 жабыркаган. Баткен облусунда Севин кесепетинен таза суу жана сууга түшүү таңкыс болууда. Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Колунду жана Бешкент айыл аймактарында жүргөн сел айылдарда таза суу менен камсыздоочу дамбаны темир түтүктү бузуп кеткен. Колунду каналында сууга түшүү берүүнү үзгүлтүккө учураткан. Буга кошо электр мамычаларындагы кулаткан. Кырсык болгон аймакка барган өзгөчө курдалдар министри Кубатбек Боронов 10 күн ичинде ичүүчү жана сууга түшүү калыбына келерин, электр энергиясы менен 1-2 күндө камсыздоону тиешелүү министрликтер менен ишке ашырарын билдирди. Ушул тапта сел каптаган турак үйлөрдө жол каналдарды тазалоо иштери уланууда. Баткен облусунун Лейлек районундагы айылдарда 8 июнь күнү жүргөн сел 145 ашык турак үйгө зыян келтирип, айыл чарба аянттарын каптаган. Курмандыктар эскерилди. Мындан 5 жыл мурун каргашалуу окуяда шейит кеткендердин жакындары жана жергиликтүү бийлик, шаардагы мекеме ишканалардын жетекчилери Ош шаарындагы энелердин көз жашы эстелигине гүл чамбар коюп, куран түшүрүлдү. Шейит кеткендерди эскерүүгө маркумдардын жакындары, жергиликтүү бийлик, шаардык кеңештин депутаттары жана мекеме ишканалардын жетекчилери келишип, энелердин көз жашы эстелигине гүл чамбар коюшту. Маркумдардын арбагына багышталып, куран түшүрүлдү. Эки улуттун өкүлдөрү кылымдардан бери бир үй бүлөдө ынтымакта жашап келген. Июнь окуясынын келип чыгуу себептери эл аралык жана мамлекеттик комиссия тарабынан изилденип, коогалаң тынчтыкты бузууга кызыккан тараптардын айынан келип чыкканы аныкталган. Мындай маалыматты айткан кала башчысы эки улуттун ортосундагы ынтымактуу мамиле мындан ары да өчпөй турганын баса белгиледи. Убакыттын өтүшү менен элибиздин акылмандыгы, туруктуулугу баарын жеңип чыкты десем туура болот. Кече эки жээ кечирип калган эки элдин өз ара мамилеси бүгүн мурдагы калыбына келип ынтымак ташкердик менен чогуу жашап жаткандыгы албетте бизди кубандырбай койбойт. Мындан 5 жыл мурун коокуя эки улуттун ортосундагы жек көрүү мамилесинен жей чара келишпестиктен келип чыккан эмес, аны ошол мезгилдеги өзбек кыргызды, кыргыз өзбекти калкалап, бири биринин жанын сактап калганы далилдеп турат. Демек, мындан ары эки улуттун мамилесине от жагуу үчүн көрүлгөн аракеттерге көңүл бурбай, эки улуттун ортосундагы биримдикти сактап калуу керек деген өкмөттүн өкүлүсү Оронбай Жээнбеков белгиледи. Жалпы Кыргызстандын элин аракети менен ошол каргашалуу окуя кыска мөөнөттө токтотконго мына мүмкүнчүлүк түзүлдү. Эң негизги карапайым эл бири бирин тыйып, бири бирин койдоп, бири бирин жарасына, бири бирине көңүл айтып, кыргыз менен өзбек бирге жашаган көчөлөрдө, кварталдарда, айылдарда ушул жаңжал улантышына жол берилген жок.
Шейит кеткендерде эскерүү иш чарасында жогорку кеңештин бир да депутаты көрүнбөдү. Эл өкүлдөрү шайлоо учурунда гана көрүнүп, бүгүнкүдөй маанилүү күндү эскерүүгө келбегени өкүнүчтүү экенин мындагылар айтышат. Ошону ошондой болсок биз 5 жыл мурун мыйлап өзүбүз сүрдап отурсак анан депутаттын шайлаганбыз. Жакынын жоготкон энелер эл өкүлдөрүнө нааразы болуп жатса, жогорку кеңештин депутаты Жылдыз Жолдошова эскерүүгө келбей калганына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү себепчи экенин билдирди. Анткени мэриянын өкүлдөрү депутаттарга иш чара саат 10:00 башталат деп жабырлануучуларды 8:00 чакырган. Бар билет болчу Иш чаранын аягында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана жетекчилер тополоңдо жабыркаган үй бүлөлөргө барышты. Кооголоңдо жакындарынан айрылгандардын абалы менен таанышып, маркумдарга багышталып Куран түшүрүлдү. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي Мындан 5 жыл мурун Коокуядан кийин улуттук биримдикти камсыз кылуу, этностор аралык процесстерди калыптандыруу жана коомду ынтымакташтыруу боюнча 2011 жылдын январь айында Кыргыз Республикасынын улуттук саясаты боюнча мамлекеттик концепция кайрадан иштелип чыккан. Анын негизинде өлкөбүздүн бардык аймагындагы мекемелерде улуттар аралык биримдикти чыңдоо максатындагы иш-аракеттер жүрүп жатат. Мырзайым Жаныбек кызы, Адина Досумбетова, Айбек Беделбеков, ынтымак. Президент июнь окуясындагы жарандардын эртегин белгиледи. Алмазбек Атамбаев 2010-жылы июнь окуясында адамдарды куткарууда эрдик көрсөткөн жарандар менен жолугуп, аларга президенттен сааттарын белек кылды. Мындай сааттарды президенттен колунан эрдик көрсөткөн жалпы 12 жаран алды. Өлкө башчы аларды сыйлоо учурунда башка өлкөлөрдөгү мындай окуялардын кесепеттерин салыштырып көрүп, биз Кыргызстандын элинин акылмандыгына туура жолду баратканыбызга дагы бир ирет ишенип артабыз деди. Ошондой эле өлкөдөгү бейпилдикти өзүбүздөн башка эч ким камсыз кыла албастыгын айтып, өлкөнүн биримдиги ар бир үй бүлө, көчө, айыл жана шаардан башталарын кошумчалады. Карасуунун жийделик айылында бир көчөдө 5 улуттун өкүлү жашайт. Ар улуттон куралган кошунолор жакшылык жамандыкта кол кабыш кылып ынтымагынан жазбай келет. Бири бирине ымаласы жакшы, дайыма тыгыз катышта жүргөн кошунолор жада калса тилин өздөштүрүп башка улуттан кудасы өкүтүшкөн. Көп улуттуу кошунолор туурасында кабарчыбыз кеп кылат. Булар бир үй бүлө же болбосо жакын туугандардан эмес, бир көчөдө жашаган көп улуттан куралган коңшулар күн алыс чогулуп сүйлөшүп отурганда жактырышат. Жай гана сөздөр эмес, биринде көйгөй жаралса жардам берүү аракетин көрүшөт. Той топур боло турган болсо да мынтип кеңешишет. Азыр болсо коңшулар бирге эс алып келүүнү пландап отурушкан кези. Ынтымактуу коңшулар 5 улуттун өкүлдөрү кыргыз, өзбек, түрк, азербайжан жана орус улутунан ар улуттан болгону менен ынтымактуу коңшулардан. Жакшылык жамандыктарда дайыма бири бирине кол кабыш кылат. Салттары ар башка болсо да алардын каадасын сыйлашат. Катнашабыз, бири бирибиз тойлорго барабыз, келебиз, чогубуз. Тойлорго дастархан кылып барышларыбыз окшоп кетет. Улутуга карамай хамма жаппай кирады. Ким кандай азербайжанлар той кылса, уларды өзүгө жараша дастархан кылып чыгабыз. Өзбектер той кылса, булар бизге жараша дастархан кылып чыгады. Масалан, сават кыладыган болса, сават кылып чыгады. Түгүн көтөрүп чыгышады, пул топлайбыз, материал берады, башыга румал салады. Жийделик көп улуттуу айыл эсептелет. Биз сөз кылып жаткан Эргеш Умаров көчөсүндө аралаш улуттар көп жашайт. Көчөдө 50 түтүн болсо, 10 азербайжан, дагы ошончосу түрк. Айрым каадалары окшошуп кетет. Ар башка улуттар менен кошо жашап, башка улуттан кыз алып кыз бергендер да бар. Алардын бири өзбек кызы кыргыз жигитине турмушка чыгып, 2 баланын энеси болуп отурат. Менин мамам, например, же ата энем эч качан каршылык көрсөтпөгөн и көрсөттөм деген ой деле болбогон, потому что бизде андай жок болчу да. Менин эжем, мындан чоң эжем турмушка чыккан, алар атасы өзбек, а мамасы орус, андай бизде смешанный тууган урук да, жарым тууган урук кыргыздар бизде. Ар улуттагы коңшулар маселе жаралып кала турган болсо биргеликте жетишет. Коңшулардын чогулушуна эч кимиси калбай келип, кайдыгерлигин көрсөтүшпөйт. Бир коңшусу сыркоолоп же көрүнбөй калса, үйүнө барып кабар алышат. Дайыма тыгыз байланышта жүргөн коңшулар жада калса тилин өздөштүрүп алышкан. Улутуна карабайбыз бул жерде. Бардыгы эме жакшы.
Алар мен өзбек тилинде сүйлөшөм. Бул жерде эми кыргыз аз да. Ошон үчүн мен өзбек тилинде сүйлөйм бардыгына. Анан ынтымактуу жакшы кошунала. Өзбек тилинде сүйлөшөбүз анан бардыгыбыз. Комшулар көп улуттуу болуп жашагандын жакшы жактары бар дешет. Бири-биринин тилин үйрөнүп жаш муундардын келечегине оң таасири бар экенин белгилешет. Белгилей кетсек, Жүйделик айылында 10 ашык улуттун өкүлдөрү жашайт. Назгуля Ахонова, Ильхам Ибрагимов, ынтымак. Кыргыз, өзбек, орус, казак бири-бүлө. Карасунун Нариман айыл өкмөтүндө жашаган Ашырбек Халиков көп улуттуу жана ынтымактуу үй-бүлө курганы менен сыймыктанат. Азыр анын казак, өзбек, күйөө баласы жана орус келини бар. Карманыз өмүрлүк жары менен баш кошконуна 36 жыл болду. Ынтымактуу үй-бүлө тууралуу кабарчыбыздын материалы. Халиковтор Нариман айыл өкмөтүндөгү эң үлгүлүү үй-бүлөлөрдүн бири. Алардын бүлөсүндө 5 улуттун өкүлдөрү бар жана ынтымакта бири-бирин түшүнүп жашап келишет. Ашырбек Халиков 1970 жылдан бери Ошто жашайт. Ал 30 жыл текстилде кызмат кылган. Ал жерде иштеп үй-бүлө күтүп 4 балалуу болгон. Негизи үйдө бардык нерсе семьянын түптөлүшү ата менен энеден. Ата менен эне туулуу тарбия берсе балдар аябай мындай толеранттуу болуп, чыдамкай болуп анан түшүнүктүү болуп өсүшөт. Биздин балдардын баардыгы высшее образованный. Анан өзүбүз дагы мен средний технический образование. Азыркы күндө мен тибетский медицина менен заниматься этип, азыркы күндө мен тибетолог врачмын. Ашырбек Халиковтун биринчи күйөө баласы кыргыз болсо, кийинкилери өзбек жана казак улутунан. Бардык майрамдарда күйөө балдары келишип чогуу тосушат. Халиковтордун үй бүлөсү үчүн улут, жаш жана бийлик мааниге ээ эмес. Негизгиси туура түшүнүп, таза сезимдер болуусу жетиштүү. Жана унака каршылык эмес болгон эмес, жича азгина башыда болгон. Башкача экен, анака экен, мунака экен деп. Мына экен секен, Кудайга шүгүр, жакшы эле. Секен секен алып булалашып каршылыгы эңип жакшы тынч татуу азыр интернационал оила хамабыз топланып хама кыргызча өзбекче орусча ар кыл тилде гаплашып атабыз. Өзүнүн хохшу өзүнүн максаты энди ата энени эм урмат кылыш керек ата эненин гапына эм кылыш керек энди өзлөрү жаштарга маслагатым биринчи очурда өзүнүн жүрөгүнө кулак салсын. Жалгыз уулу 3 кыздын арасында чоңойгону менен чыныгы эр жигит болгонун айтышат. Үйүндө кызмат кылып жүргөн келини болсо орус кыз. Жогорку окуу жайда окуп жүргөн кезинде 2 жаш жактырышып анан үйлөнүшкөн. Апасы Кундуз эже башка улуттагы келинди тарбиялаш түйшүк жаратпаганын айтат. Карындаштарыбыз бар эле неме болду 5 маал намаз окусаң катып оруска үйлөнөсүң деп ошентип эми сүйүп калганды мени биз каршы чыга албайбыз бекен сүйүп калгандан кийин ошо келинди алдык эми жакшы келинибиз эми мен өзүм үйрөттүм да калды салттарыбыздын баардыгын үйрөттүм да эми мал сайганды нан камыр кылып нан жабышты мындай тамактарды баардыгын үйрөтүп эме кылып койгон да эми гүлдөй кылып баары жогун тамактарын жасап кубантып неме кылып меймандарын жакшына күзөтүп берет. Алгач Ашырбек мырза тарабынан каршылыктар болгон экен бирок кийин алардын сүйүүсүн көрүп тойго уруксат берген. Экатерина келин болуп келгенден бир жыл өтүп ислам динин кабыл алган. Азыркы күндө 5 маал намазын калтырбай окуйт. Өзүм каалоом менен жолу салып исламга буга чейин кызыкчу элем. Ошондо эле намаз китептерди окуйт элем, кызыгат элем анан башкылгандан кийин анан кызыгып көбүрөөк жолу 9 жыл болду бизге. 4 балам бар. Чоң кыз 3 уулум. Биринчи каршылыкчы болду. Анан каршылыктарды жеңип өмүр бактылуу болуп жашап атабыз. Халиковтордун үй бүлөсү майрамдарда топтолгондо өзгөчө дасторкон салынат. Себеби ар бир улуттун тамактарын, каада салттарын сыйлоо керек дейт каарманыбыз. Алар 3 тилде сүйлөшөт. Казакстандагы кызынын өмүрлүк жолдошу казак улутунан. Алар менен тез-тез байланышып тураарын айтат. Назгүл Ахонова, Рануэ Назарова, Айбек Беделбеков, ынтымак. Жалал Абад жана Баткен облустарында БЛК жылык сапарга баруучуларды чучу кулак аркылуу тандоо башталды. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынан кабарлашты.
9 июнда башталган өнөктүк 15 июнда жыйынтыкталат. Андан соң өлкөнүн башка улустарында өткөрүлөт. Учурда аймактарда муфтидин орунбасарлары Равшан Эратов менен Замир Ракиев тандоо жүргүзүп жүрөт. Быйыл ажыга барууга 3300 чамалуу адам документ тапшырды. Ал эми Сауд Арабия Кыргызстан үчүн 3685 кишиге квота бөлгөн. Каттоодон өткөндөрдүн санага жетпегендиктен былтыр документ тапшырып, бирок зыяратка барбай калгандар да кошулат. Алардын баары чучукулак аркылуу тандалат. Монополияны жөнгө салуу агенттиги жогорку окуу жайлардагы контракты кеминде 30 000 сомго көтөрүүнү сунуштап жатат. Долбоор өкмөткө жиберилип, ушул айдын 23-үндө каралышы күтүлүүдө. Азыр монополия агенттигинин өкүлдөрү өлкө аймагындагы билим берүү тармагынын кызматкерлери менен жолугуп, сунушталып жаткан долбоор менен тааныштырып жатат. Бүгүн бул жаатта Ош шаарында жыйын өтүп, келишимдик негиздеги билим алуунун акысын көтөрүүдөгү натыйжа тууралуу маселени карашты. Полияны жөнгө салуу агенттигинин жетекчиси Болсунбек Казаковдун билдиришинче, жогорку окуу жайлардагы келишим акыны көтөрүү менен билим сапатын жогорулатууга шарт түзүлөт. Баа көтөрүлсө студент окуудан четтеп калышынан коркуп, тырышып окуйт. Окутуучулардын маянасы да көтөрүлүп, студенттерден пара алуу фактысы жоюлат. Отурумда мындан сырткары ведомстволордун бүгүнкү күндө аткарып жаткан иштери жана тендердин электрондук тарзда өтүүсү боюнча да маселе каралды. Жаштардын билим алуу сапаты жылына сапат эмес саны эле көбөйүп келаткан, ошону да биз азыр эң бир көйгөйлүү маселелердин бири катары коюп, билим берүү тармагы боюнча биз азыр жаңы бир подход сунуштап атабыз. Ушул билим берүүнү баягы санынан сапат көтөрүү боюнча АЖОбуздун койгон бизге тапшырмасы бар. Эми эле аралык жаңылыктардан. Түштүк Кореяда мерс вирусу жайылууда көпчүлүктүн тынчын алган төө синдрому 9 адамдын өмүрүн алды. Акыркы тапта 110 ашуун киши аталган оору менен бейтапканага түшкөн. Алардын 11 оор абалда жатат. Мерс вирусу өлкөдө күн санап өсүүдө, бирок бул ооруга каршы вакциналар иштелип чыгарыла элек. Түштүк Кореяда жайылып жаткан мерс вирусу дагы 2 адамдын өмүрүн алды. Буга чейин төө синдрому менен 108 адам катталса, өткөн сутка ичинде дагы 13 киши аталган оору менен ооруканага түштү. Аларга карантин жарыяланып, Сеулдагы Улуттук университеттин алдындагы госпиталда атайын даярдалган бөлмөлөргө жаткырылды. Бул күнгө чейин 108 киши мерс вирусу менен каттоодо турган, кечээ күнү дагы 13 адамдан оору байкалды. Азыркы тапта бул синдромдон 9 киши каза болду. Дагы 11 оорулуу өтө оор абалда жатат. Бир бейтапка бүгүн жооп бердик. Оорудан айыккандардын саны 4 жетти. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, төө синдромунан набыт болгон адамдар буга чейин айыккы старт менен ооруп жүрүшкөн. Өткөн суткада каза болгон 2 жаранда рак оорусунан жабыркап жүргөнү аныкталган. Катталган 13 кишиге оору Сеул Улуттук университетинин госпиталына келген учурда жуккан. Оорулардын алдын алуу борборунун кызматкери мерс вирусунун жуктуруп алган бейтаптар дарыланып жаткан ооруканалардын тизмеси социалдык тармактарда жазылганын ачыктады. Бүгүн эртең менен 9:00 баштап мерс вирусу тууралуу расмий сайт иштей баштады. Ал жактан кайсы ооруканада канча бейтап аталган синдром менен дарыланып жаткандыгы тууралуу маалыматтар жазылган. Ошондой эле туристтер, дарыгерлер жана карантинге алынгандар үчүн этияттык шарттары каралган. Мерс вирусунун жайылуусунан Түштүк Кореяга 20 000 ашуун туристтер баруудан баш тартышты. Жергиликтүү тургундар да үйлөрүнөн чыгуудан кооптонушууда. Шаардын көчөлөрүндө дээрлик эч ким жок. Бийлик өкүлдөрү жарандарды паникага алдырбоого чакырышат. Суранабыз, кадимки жашоого кайткан аракет кылыңыздар. Ызы чууга алдыруунун кереги жок. Туура көз карашта болгула. Баары жакшы болот. Сауд Аравиядан төө синдрому менен ооруп келген карыяны Түштүк Кореянын ооруканаларынын бирине жаткырышкан. Ал жерден оору башка бейтаптарга жугуп, жыйынтыгында өлкө жарандарынын өмүрүнө кооптонууларды жаратууда. Учурда бул вируска каршы вакциналар тилекке каршы иштелип чыга элек. Бүгүнкү күндө мына ушундай окуялар коштоду. Сиздер маалыматтар менен кененирээк ынтымак чекит KG сайтынан да тааныша аласыздар. Өлкө жаңылыктары, дүйнөлүк кабарлар жана кызыктуу программалар ынтымак чекит KG сайтында.
Мен сиздер менен коштошом, алдыда орой жана спорт жаңылыктары. Кечиңиздер, көңүл булансын. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь курс с добавлением благородной травы Гиекот Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизирует, утоляет жажду, заряжает энергией и бодрят. Новинки от компании Алайку. За ними стоит бежать. Саламатсыздар бе 11-й июнь алынган абарай менен танышып алыңыздар. Абарайы көрсөтүүсүнүн демөрчүсү Алайку соода маркасы. Кыргыз гидрометинин билдирүүсүндө эртең жаан-чачын күтүлбөйт, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрди түзөт. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 15-20 градус, күндүзү 20-25 градуска чейин ысыйт. Ош облусунда түнкүсүн 18-20 градус, ал эми күндүзү 27-32 градуска чейин көтөрүлөт. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 18-20 градус, ал эми күндүзү 32 градуска чейин. Нарын облусунда түнкүсүн 7-11 градус, күндүзү 13-18 градуска чейин жылуу болот. Талас облусунда түнкүсүн 12-16 градус, ал эми күндүзү 25-28 градуска чейин ысыйт. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 17-19 градус, ал эми күндүзү 21-24 градуска чейин көтөрүлөт. Чүй облусунда түнкүсүн 14-16 градус, күндүзү 18-26 градуска чейин ысышы күтүлөт. Ордо калабыз Бишкекте жаан-чачын күтүлбөйт, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 15-18 градус, ал эми күндүзү 24-27 градуска чейин ысыйт. Ош шаарында да жаан-чачын күтүлбөйт, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 19 градус, ал эми күндүзү 28-30 градуска чейин ысык болушу күтүлөт. Сиздер 11-й июнга алынган абарай менен тааныштыңыздар. Көрсөтүүнүн демөрчүсү Алайку соода маркасы. Абарай менен сиздерди мен Самара Ашырбаева тааныштырдым. Саламатсыздар. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь курс с добавлением благородной травы Гиекот Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизирует, утоляет жажду, заряжает энергией и бодрят. Новинки от компании Алайку. За ними стоит бежать.